президент садыр жапаров кабар агенттигине курган кезектеги маегинде кемпир абад боюнча камалгандар жана бишкектеги ыш көйгөйүнүн айланасындагы акыркы окуяларга байланыштуу комментарий берди саламатсызбы садыр нуркожоевич кемпир абадты коргоо қармалған кармалган мүчөлөрүнүн камактагы мөөнөтү дагы алардын чындап эле өлкөдө массалык башаламандык же башка мыйзамсыз иштерге баруу аракети болгонбу же бул саясий куугунтукпу биринчиден кемпир абадты коргоо комитети деп атап алгандардын жеткен акылы ошол болсо башкасын айтпай эле коеюн ошол камакта жаткандардын дээрлик токсон пайызы жабык эшик артында өтүп турган чогулуштардын баарына бир эмес эки үч жолудан катышкандар демек кемпир абад боюнча маселе биздин пайдабызга чечилип жатканын менден жакшы билишкен бирок төңкөрүш кылууга башка шылтоо таба алышпай ушул кемпир абад маселесин шылтоо кылабыз дешкен кемпир абадты бербей эле тескерисинче биз элүү элүү пайыз менен башкарабыз деп кирип атабыз алып атабыз буга чейин жүз пайыз өзбек тарап ээлик кылып келген платинага биз тараптан адамдарды бул жака коелу чычкан жөргөлөп кире алчу эмес же калппы биздин бир кемчилигибиз тэ башында эле ачык карабастан жабык эшик артында карап келгенибиз болуптур анткени биздин пайдабызга чечилип жаткан иштерибиз бузулуп кетпесин деген элек ратификациядан өткөнгө чейин экинчи тарап айнып кетсе иш аягына чыкпай калат мындай укук эки тарапта тең болот кайра өзгөртөлү биз тарап айныдык дегенге укуктарыбыз бар ошол себептен жогорку кеңешке ратификацияга келгенге чейин жабык эшик артында карап келдик муну түшүнүп туруп түшүнгүсү келбегендер ушундан пайдаланып кетели дешти мына көрдүңөрбү жабык эшик артында карап жатышат демек биздин пайдабызга чечилген жок деп элди козутуп жатышты мындай козуткучтар түз эле түрмөгө барып түшүштү ратификациядан өткөндөн кийин эч ким артка кайта албайт айныбайт мына азыр эми чек ара маселесине чекит коюлуп күчүнө кирди биздин пайдабызга чечилгенин жалпы эл өз көздөрү менен көрүп күбө болушту камактагы аялдардын энелери тарапташтары сиздин атыңызга айкөлдүк кылып чыгарып койсоңуз деп ачык кайрылуу кылып атышат буга кандай комментарий бересиз чындап эле айкөлдүк кылып чыгарып койсоңуз болобу биринчиден мага кайрылаардан мурда ошол камалып калган жакындарына кайрылыш керек болчу эки жылдан бери ооздоруна ак ит кирип кара ит чыгып жатат мен үндөбөдүм көңүл да бурбадым теңелбейин дедим же эки жыл ичинде менин бир жолу каяша айтканымды уктуңарбы жок мындан ары да көңүл бурбайм азыр мага кайрылып жаткан энелер эки жылдан бери эң жок дегенде бир жолу ай кыздар тартиптүү болгула калп сөз сүйлөбөгүлө жалаа жаппагыла төңкөрүштөн айланасыңбы деп тыйып коюшпайбы кеч боло электе ошол аялдарга кыздарга акыл үйрөтүшпөйт беле экинчиден ошол аялдарды колдорунан жетелеп алып төңкөрүш жасайбыз деген чогулушка мен алып барган жокмун да сен жүз кишини сен миң кишини портерлерге жүктөп кел деп план түздүргөн жокмун элди портерлерге жүктөп келгиле дегидей эл ким аларга эл азыр баарын көрүп билип турат кимдин ким экенин ким кандай иштеп жатканын эң сонун билишет экинчиден аларды мен камаган жокмун күч органдарынын ар биринин мыйзам алдында мамлекет алдында өз милдеттери бар ички жана тышкы коопсуздукка жооп беришет эгер милдеттерин так аткара албай алдын албай кечигип калышса баары жооп беришет ошондуктан күч органдары кылдат иштеп өз убагында басып калышты камашты төңкөрүш жасайбыз деп план түзүп атышса башынан сыламак беле эми алардын тагдырын мен чечпейм сот чечет ак болсо актайт күнөөлүү болсо соттойт мен эч кимисине чыгарып кой деп буйрук бере албайм мыйзамдар иштейт мындан ары мыйзам менен жашаганды үйрөнүшүбүз керек качанкыга чейин кичине бир нерсе болсо эле президент күнөөлүү деп жатып калабыз мен кийлигишпеген үчүн октябрь окуялары боюнча баарын актап жиберишти соттордун ишине кийлигишпегиле деп эч кимди кийлигиштирбей жатам быйылкы жылы бишкекте ыш көйгөйү абдан курч болууда эки үч күн мурун калааны каптаган кара төтүн ыш азая түшкөнсүдү парламенттин айрым депутаттары бул маселеге бишкек мэрин да күнөөлөштү кызматтан кетирүү боюнча да сөз болду бул көйгөй эмнеден улам жебтенби же көмүр сапатынанбы же дагы башкаданбы деги эле бийликтегилер бул маселени иликтеп атабы мэрди кызматтан алып койсок эле түтүн жоголуп кетпейт түтүндү көзөмөлгө алганга жалпы эл өздөрү жардам бериш керек жэбтин түтүнү болгону он он беш пайызды түзөт кече жакында тик учак менен шаардын үстүн жаңы конуштарды эки үч жолу айланып чыктык баарын көрдүк калган түтүндүн баары жаңы конуштардан жеке секторлодогы сауналардан мончолордон чыгып атат алар резина же тигүүчү цехтерден чыккан чүпүрөктөрдү жагып жиберишет экен ошондуктан ошолорду ар бир кошуналары көзөмөлгө алып жактырбаш керек анткени ал түтүн ар бир жашоочунун ден соолугуна зыян алып келет ошол үчүн мейли кошунасы болосуңбу же көчөдөн өтүп бара жатып көрүп каласыңбы айтыш керек жакпа деш керек тиешелүү органдарга билдириш керек ошондо гана түтүн жоголот албетте бийлик дагы жөн жаткан жокпуз дароо буйрук берип рейд уюштурдук ким жеке сектордо мончого же үйүнө резина же чүпүрөк жагып жаткан болсо айыппул салгыла сауна болсо жапкыла деп бирок эл өзү көзөмөлгө алып берсе рейдден дагы жакшы жыйынтык берет эле азыр жаңы конуштарда жеке менчик мончолор көп экен ошол мончолордо жагылат экен азыр эми жаңы конуштарга өкмөт тараптан мончолорду салдырганга тапшырма бердим анан эң негизгиси гидрогэстерди салууну күчөтүп жатабыз элүүгө жакын кичи жана орто гэстер курулуп жатат баары бүтсө электро энергияга өтүп кетсек түтүндөн кутулабыз чоң рахмат садыр нуркожоевич иштериңизге ийгилик чоң рахмат сіздерге да игілік қалайым. Бұлақ қабар кейж